Так, ассалому алейкум, мекендештер. Обновленная версия Kia Rio 2021 жылкы наличкага срочно сатууга чыгып атат. Жап-жаңы дөңгөлөктөр салыптыр, мына карагылачы, туугандар. Жаңы төрт дөңгөлөктөрдү салган экен. Төртөө тең масло экен. Радиаторду алмаштыргам дейт. Радиатордун баягы антифриз полностью алмаштырыптыр. Катушка, свеча полностью алмаштырыптыр, туугандар. 2021 жылкы 1.4 автомат. Желательно переоформление дейт. Ушул жерде кичине небольшой урулган маселеси бар экен, бирок, туугандар, баасы да жакшы болду. 770 миң дейт. Дагы торг болот экен, жигиттер. 770 миң, торг бар. Сары пленкада, ак түстүү экен өзүчү. Мына төрт электростеклоподъемники. Салонду көрөсүңөр. Салон состояниясы жакшы. Так, комплектациясы боюнча штатный магнитол, кондиционер, подогрев передних сидений и руля, кондер иштейт деди. Мультируль, пробегине келсек, мына 418 миң экен, туугандар. Катализаторлор жайында, лобовойдо трещинасы жок, лобовой таза экен. 770 миң, дагы торг болот. Срочно, туугандар. Өтө срочная продажа. Бүгүн сатып бериш керек дейт, туугандар. Бүгүн. Но вин номери пауза кылып текшерип аласыңар. Андан кийин арт жагына бир көрө кеткиле. Салон бирок жакшы экен, мына. Бир сыйра көрөсүңөр. Эвополиттер бар, порогтору тегиз. Детальдарына келсек, эчтери өзүнүкү оригинал. Бул эч да өзүнүкү оригинал. Порогтору тегиз. Айттым го, туугандар, мына. Дөңгөлөктөрү жапжаңы. Эки сезон алып берет го дейм жөн эле. Так, LED фарлар коюлган экен. Капот өзүнүкү. Мотордун жүрүшү жакшы. Мына эме катушкалар көрүп атасыңар, жапжаңы турат. Крыло оригинал экен. Лонжерондор тегиз. Бул жакта лонжерон тегиз. Но крыло дагы өзүнүкү оригинал. Жакшы. Бул жагына келсек, порогтору тегиз. Бул эшиги өзүнүкү оригинал. Жана бул эшик да өзүнүкү оригинал экен. Бул жагына келсек, багажника өзүнүкү оригинал, бирок ушул жерде кичине небольшой вмятинасы бар экен да, туугандар. А так бияктары тегиз экен, мына бул жактары да тегиз. Кайталай кетейин, 770 миң, торг. Так, казан жактарды бир көрсөткөнгө аракет кылайынчы. Кана, мына жылдырып туруп, мынакей, кичине шумкалап тур, туугандар, шумка менен, бирок тегиздей эле көрүнөт да, тегиздей эле көрүнөт. Ушундай, жигиттер, детальдар полностью оригинал экен. Срочно бүгүн сатыш керек дейт, 770 миң, кеми бар. Дорогие друзья, у нас на продаже Kia Rio 2021 года, 1.4 автомат. Полностью детали в оригинале. Родной цвет белый цвет, в желтой пленке. Пробег у этой машины 418 тысяч. Срочная цена 770 тысяч, торг у капота. Есть вмятина на крышке багажника, видите, да? А так в целом в хорошем состоянии. 770 тысяч плюс торг. Срочная продажа.